Ассалам алейкум, достор! Кимде ким арендада жүрүп тазаган болсо, бизге кайрылсаңыздар болот. Ушул чекчейген Kia Риолор выкупка берилип жатат. 100 000 первоначалка менен 10 айдан 24 айга чейин алып кетсеңиздер болот. Бирөөсү 20, бирөөсү 21. Обновленный фаралар, рестайлинг кузовдо. Достор, мобу машинелерди 100 000 первоначалка менен келип, 10 айдан 24 айга чейин алсаңыздар болот. По кузову эч кандай чийилген жерлери жок, кагылган согулган жерлери жок. Линза фарада. Комплектацияга келсек, достор, төрт электро көтөргүч, мультируль, подогрев сиденья, подогрев руля, штат домофондо, мындай подлокотниги менен, черный алькантара деп койсок болот. Достор, өзүнүн өңү кара түстө, заводской камералары орнотулган, эч кандай чийилген жерлери жок. Достор, арендадан тажадым десеңиздер, келип алып кетсеңиздер болот, болгону 100 000 менен. Достор, 2020-жылкы Риого келсек, бул да чекчейген абалда, чехол кийгизилген, мындайда литый дискада, зима даяр. Келдиңиздер, алдыңыздар, отурдуңуздар, кеттиңиздер. Мында деле комплектацияга келсек, подогрев сиденья, подогрев руля, төрт электро көтөргүчү менен, круиз контролу менен, старт стоп, штатный мафону менен. Мунун да кузовунда эч кандай чийик жерлери жок, өзүнүн өңү ак түстө. Кыргызстанга кийин айдап кетсеңиздер деле болот. Бул чекчейген таксиде жүрөм десеңиздер, бул дагы 3-4 жыл иштесеңиздер болот. 2020-жылкы. Достор, келе бересиздер, астына телефон номер жана адрести таштап коем. Россиянын баардык шаарларына алып кетсеңиздер болот, 10 айдан 24 айга чейин. Жана да кимде ким досторуңар, тааныштарыңар издеп жүргөн болсо, ушул видеону жиберип коюңуздар. Каналга катталганды унутпайбыз, жаңы жаңы обзорлор чыгып турат жана выдачалар чыгып турат. Достор, бул каналда бир аз маалымат бере кетейин: только под выкуп машинелер берилет, эч кандай аренда же болбосо наличкага сатылбайт. Ошону эске калабыз. Достор, каналга катталып коюңуздар. Ассалам алейкум.